Ассалому алейкум, момун мусулман бир туугандар, кандайсыздар? Баарыңыздардын кутман күнүңүздөр менен. Туугандар, мына Талас областындагы Манас району Покровкада ушул мечит салынган, мынабу Азирети Умар мечити. Ушул жана эмеде, Кызыл Туу көчөсүндөгүчү, Покровкадагы. Анан бул жака негизи ушул жана сыртынан мындай дарбаза кылыш керек эле. Анан ошо момун мусулман бир туугандарга кайрылабыз. Кээ бирөө жанагы сооп кылабыз дегендер, сооп издегендер көп да. Анан негизи ошол эки жагы ошо неме, лист болуш керек экен да. Могу эки жагы лист болуш керек экен. Анан могу бети мындай тор болуш керек экен, зым тор. Бул бети деп узундугу 20 метр болуп калат экен. Ошо канча метр алабыз деп сурап калсаңыздар, бул бети 20 метр болуп калат экен. Анан эки капталы 26 метрден болуп калат экен. Биягы 26 метр, тиягы 26 метр. Кокустан ошо лист алам десеңиздер, 26 метрден болуп калат экен да. Ошол, туугандар, биздин ошо молдонун, ушу мечиттин молдонун номерин калтырып коеюн экранга, ошого байланышкыла, ошого байланышсаңыздар болот, туугандар. Баарыңыздарга Аллах ыраазы болсун. Жакшы болот, жакшы, шүгүр.